Бала жакшы болуш үчүн ата энелер, мынакей, бул ата, бул апа, экөөнүн мамилеси, бул жерде акча жөнүндө вообще кеп жок, экөөнүн мамилеси чыныгы жүрөктөн жакшы болуш керек. Мына, болду, бүттү, балага башка эчтекенин кереги жок. Экөөң бири бириңе кандай көздөр менен карашып атасыңар, кандай сөздөр менен алмашып атасыңар, акчанын баары ушул жерде жатат. Ата менен эненин чыныгы, анык мамилесинде жатат, бүттү. Ошону көргөн бала кийинкиде ошону жетиш үчүн ийгиликке да оңой жетет, анткени ата менен энеси үчүн жүрөгү тынч. Соответственно, анан балдарды кантип ийгиликтүү кыла алабыз? Балдар эмне кылат? Бизди көрүп туруп эле айтып атат: «Ата, апа, түшүндүм, мен дагы так эле ошондой үй бүлө жаратам». Бала 2 жашка чейин ата эненин мамилесин уже окуп бүтүп, кулптап туруп, ачкычын сууга салып ийет, бүттү, ата эне түшүндүм. А биз ойлойбуз, 2 жашка чейин бала эмнени түшүнөт? Курсакта, түйүлдүктөн баштап түшүнөт.